Солтонсарды эл чогулуп, ал жердеги алтын кенди иштеп жаткан кытайларды ташка алып кууп чыгышты. Муну далилдеген видеолор акыркы 2 күндөн бери социалдык түйүндөрдө жайылып талкууда. Чынын айтканда минтип жергилтүү элдин каршы чыгышы биринчи жолу эле болуп жаткан жок. Андыктан маселеге терең карап, этият мамиле кылып отурат. Албетте элдин талабы, бирок тыйындын эки тарабы бар сыяктуу көрүнөт. Ал жерде кытайлар эми кадимки эле кара жумуштулар да. Маселенин төркүнү барып, лицензияны каалагандай таркатып, капчыгын кампайткандар да. Күнө турмуштун азабынан жан багат элем деп келип, өздөрүнө тапшырылган ишти иштеп жүргөн мигрант кытайлар да эмес. Күнө бир кезде бийликте турганда оңду солду кыргыз жерин бычып бөлүп таркаткан каалашынча каза бер деген лицензия бергендер да. Ошол Солтонсарга берилген лицензиянын өзүндө кемчилик болуп чыккан. Кемчиликтер бар болгондон. Ошол лицензиянын өзүндө кийинки казууда, иштетүүдө, аны кандай жолдорун, экологияны коргоодо, мамлекеттин кызыкчылыгын кароодо кемчиликтер бар болгон. Ошолордун баары улам көбөйүп отуруп жана элди жанагынчалык деңгээлге жеткизди да. Расмий маалыматтарга таянсак, Солтонсардагы Токен компаниясынын ишмердүүлүгү токтотулду. Бул тууралуу биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов билдирди. Чечим экологиялык жана техникалык коопсуздук боюнча мамлекеттик инспекциясынын тиешелүү корутундусунун негизинде кабыл алынган. Айта кетсек, кече биринчи вице-премьер-министр Кубатбек Боронов Нарын областына барып, анда ошол аймактагы айылдардын жашоочулары менен жолугушуп, жырлашкан эки тараптын тең жүйөлөрүн угуп, түзүлгөн кырдаалды чечүү жолдорун аныктады. Кубатбек Боронов өзгөчө белгилегенде, жергиликтүү жашоочулардын койгон талаптары мыйзам чегинде аткарылат. Мындан сырткары кенде бул күндөрү жергиликтүү калктын жана Кытай компаниясынын өкүлдөрүнүн катышуусунда болуп өткөн окуяларга байланыштуу тыкыр тергөө жүргүзүлөт. Экотек инспекциянын атайын адистери предписание жазып берип, ошол негизинде бул күндө жумуш токтотулду. Бүгүнкү күндө атайын укук коргондору өзүнүн иштерин жүргүзүп жатат. Бул эми мыйзам ченемдүү нерсе, бул сөзсүз түрдө жанагы иликтениш керек. Себеби дегенде кээ бир материалдык чыгымдар бар. Ошонун негизинде тиешелүү иликтөө иштери жүргүзүлөт. Биз элге да түшүндүрдүк, баардык иликтөө иштери мыйзамдуу түрдө кайсы бир адамга бир кандайдыр бир мындай мыйзамсыз чара көрүү маселеси такыр болбойт деп элге да түшүндүрдүк. Ошонун негизинде эми мамлекеттик органдар өзүнүн жумушун жүргүзүш керек. Мындан кийинки мамлекеттин иш чаралары ушул кен казуудагы иштер боюнча атайын комиссия иштеп, ошонун негизинде жыйынтык чыгарылат. Эскерте кетсек, компания Солтонсары кенинде 2009 жылдан бери иштеп келет. Бишкек шаарынан 355 километр аралыктан Нарын облусундагы Капкаташ тоосунун түндүк капталында деңиз деңгээлинен 3500-3600 метр бийиктикте жайгашкан. Таталдыгы боюнча 4-түнчү топко кирет. Кең Бучук жана Алтын Төр деген эки участоктон турат. Кыргыз-Кытай жоопкерчилиги чектелген компаниясына кен пайдалануу укугуна биринчи лицензия 2009 жылы Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу геология жана минералдык ресурстар боюнча мамлекеттик агенттиктин директору Корман Алиев тарабынан берилген. Кийинки уруксат кагаздары 2011 жылы Замирбек Эсанаманов, 2014 жылы Дүйшөнбек Зилалиев, 2018 жылы Сүйүтбек Аликеев тарабынан узартылган. Акыркы узаткан кагазын 2018 жылдын 9 февралында Сапар Исаков башында турган Кыргыз Республикасынын өкмөтүнүн иши мезгилинде алган. 32-28 АЭ лицензиясы 2013 жылдын 4 февралында 2033 жылдын 4 февралына чейин Солтонсары кенинен Бучук участкасын алтын казууга 20 жылга уруксат берилген. Лицензияны Кыргыз Республикасынын өкмөтүнө караштуу геология жана суу ресурстары боюнча мамлекеттик агенттиктин башчысы Чунуевден алышкан. Маселенин баары ошол жердеги ишти туура эмес бергендерде. Эл болсо барып күнөөсү жок. Ошол жерде иштеп аткандар таш бараң калып атат. Чыныгы күнөөлүүлөр ошол неменин аркасында жашынып кала берет. Керек болсо биякта отуруп алып кээ бирлери мындай тигиндей деген ар кандай сөздөрдү айтып атышат. Мына маселен эми ушул Солтонсарыдагы лицензия бергендер кимдер? Булар ошол мезгилдеги баягы Зилалиев мырза экен, ал бүгүн түрмөдө отурат. Ошонун мезгилдеги Сапар Исаковдун өкмөтү иштеп аткан мезгилде экен, Атамбаев президент болуп турган кезде экен. Анан ошол таш бараңга алып ошол элди ошол жерде Кытайларды коалап чыккандар. Эми жалпы жондон Кытай деп атат, ал жерде 120 Кытай менен ал жерде 300 чукул кыргыз дагы ошого кооланып чыгып атпайбы? Ошол жерде иштеп аткан адамдарды коалап чыккандар Атамбаевдин кой ташына келишсе болмок. Кой ташка келип, ой, сенин учуруңда мына момунча лицензия берилген экен.
Ушул лицензиялардын баары мыйзамсыз берилген экен. Момундай-момундай болуп элдин кызыкчылыгы ойлонбой калды. Момундай-момундай болуп экология маселелери ойлонбой калды. Эмне себептен ушуну кылдың эле деп, мына ошол жерден ошо кой таштагыларды ташбаранга алыш керек болчу. Тескерисинче биз баягы күнөөсүздөрдү ташбаранга алып, күнөөсүздөр жазаланып калып жатат. Ушул жагынан биз ойлоно албай атабыз да. Маалыматтарга таянсак, Султон Сары кенин иштетүүгө каршы болушкан Нарын облусунун тургундары стратегиялык маанидеги Бишкек Торгарт унаа жолунун жабууну көздөп жатышат. Бул туурасында күбөлөр билдиришүүдө. Карачи айылына жакын аймакта 8 боз үй тигилди. Эске салсак, премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев Султон Сарыдагы абал боюнча жыйын өткөрүп, тиешелүү жактарга окуяны тыкыр иликтеп, халк арасында түшүндүрүү иштерин жайылтууну күчөтүү тапшырмасын берген. Анда өкмөт башы жергиликтүү тургундар менен чет элдик жумушчулар ортосунда болгон окуялар мекеменин ишин токтоп калуусуна себеп болбош керек. Биз Тоокен казуу тармагында кандай көйгөйлөр бар экенин жакшы билебиз. Мындан улам аны түп тамырынан бери өзгөртүү үчүн иштеп жатабыз. Мен мунун баарын жеке көзүм өлүмө алдым. Эгерде инвестор биздин жарандардын талаптарын жана укуктарын буза турган болсо, биз ага тиешелүү чараларды көрөбүз деп баса белгилеп кеткен эле. Бирок баары мыйзам чегинде болуш керек. Эгер мындай ар бир окуя үчүн эл мекемени жабуу талабын көтөрө берсе, анда бардык инвесторлор бизден жүзүн буруп кетишет. Турмуш тиричиликтин абалы саясий окуяга айландырбаш керек. Бардык талаш тартыш маселелер укуктук негизде чечилерин премьер-министр белгилеген. Эгерде бийлик эгер ыкчам кыймылдуу болсо, ошол алгачкы эле сөз чыкканда эле барып ошол сүйлөшүп, ошол жерде эмне проблемалар бар, баарын тактап, анан чындыкты элдин астына жайып ачып, анан ошол мунчалык деңгээлге жеткирбей токтотуп калууга мүмкүнчүлүк бар эле да. Бирок андай мүмкүнчүлүктү жергиликтүү бийлик колдоно алган жок. Султон Сары алтын кенинде 5 августта болгон окуя кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине каттоого алынды. Бул туурасында Азаттыкка Нарын областык милициясынын басма сөз катчысы Кондуз Эсенгулова билдирген. Бирок ал каттоо кайсыл беренен негизинде жүргүзүлгөнүн так айткан жок. Териштирүү жүрүп жатканына кошумчалады. Эсенгулованын айтымында учурда Карачи айылынын тушунда Бишкек Торгат жолунун боюнда 300 адам чогулуп турат. Жол жабылган жок. Абал тынч.